Ассалому алейкум! Биздин фонд дагы да болсо өз ишин улантууда. Мындан бир канча күн мурда дал ушул жерге келип, биз Элеонора эжебиздин кайрылуусун чыгарганбыз. Сиздердин жардамыңыздар менен бизге чогулган акча 81 560 сом чогулган. Элеонора эже, бул сизге карапайым элден чогулган каражат. Бул сиз ушундай жанагындай, бул башка квартирага көчөсүзбү же болбосо ушул жерде бир аз жылуулап аласызбы, жанагындай кем карчыларыңызды, дары дармектериңизди, муну алып, сиз ошол туура жакка иштеткенге аракет кылыңыз. Сиздердин аманатыңыздарды биз эженин өз колуна тапшырабыз. Бул сизге карапайым элден чогулган акча. Жана ошондой эле биздин негизги өнөктөшүбүз Зайтун коомдук фонду дагы ушул эжекебизге сонун кылып ушундай эки кабаттуу болгон чайниктерди берип жиберген. Эгерде ал жактан соода кыла турган болсоңуз, албетте, андан түшкөн пайдалар муктаждарга жана студенттерге кетет. Берген садакаңыздарды, нафакаңыздарды Алла Таала кабыл кылып, акыретте тоодой сооптор менен берген болсун. Ассалому алейкум баарыңыздарга! Силердин берген жардамыңыздарды алдым. Сиздерге абдан ыраазычылыгымды айтам. Аллах ыраазы болсун. Ал Жардам фондуна ыраазычылыгымды билдирем. Баарыңыздарга рахмат, Аллах ыраазы болсун.